Assalamu алейкум. Амансыздар урматтуу достор. Ала Тоо спорт YouTube каналыбызда кайрадан кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар уланат. Бул жолу биз сиздерге кыргызстандык балбан Мээрим Жуманазарова менен орусиялык Ханум Велиеванын ортосундагы өткөн беттештин жыйынтыгын айтууну туура көрдүк. Алдыңкы убакытта биз менен калып туруңуздар, видеого лайк басыңыздар. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бирөө өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, о мобилдик оператору Яндекс+ менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой о тиркемесинен же жылдызча 0.94 буйрутмасы менен кошуп ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Орусиянын баш калаасы Москва шаарында 3 декабрдан 4 декабрга караган түнү Алроса Кубогу Москва Гран-присси аталышындагы дүйнөлүк жылдыздарды чогулткан ири эл аралык мелдеш орун алды. Анда кыргызстандык балбан Мээрим Жуманазарова менен орусиялык Ханум Велиева реванш беттешин өткөрдү. Эсиңиздерде болсо, буга чейин Осло шаарында өткөн дүйнө чемпионатынын жарым финалында 2 балбан кескелип, анда калыстардын катачылыгынан орусиялык балбан жеңилди деген пикирди айтып, орусиялык машыктыруучулар эл аралык күрөш уюмуна бир канча даттанууларды айткан болчу. Бул күрөштө Мээрим принципиалдуу атаандашына каршы алгачкы мүнөттөрдөн тартып эле активдүү күрөш өткөрүп, биринчи бөлүктө 3-0 эсебинде алдыга чыгууга жетишти. Экинчи бөлүктө Ханум Велиева көбүрөөк чабуул уюштуруп, 2 ирет Мээримди килем сыртына чыгаруу менен ортодогу айырманы 1 упайга чейин кыскарта алды. Анткени менен күрөш аяктаганга чейин башка упай ала албады. Ошентип Мээрим Жуманазарова орусиялык атаандашын 3-2 эсебинде утуп, Алроса Кубогунда ишенимдүү жеңишке кол жеткирди. Жеңүүчү аныкталгандан кийин Кыргызстандын гимни жаңырып, желеги желбиреди. Ошондой эле бул мелдештин алкагында башка дагы дүйнөлүк жылдыздардын ортосунда бир топ кызыктуу беттештер орун алды. Биз Мээрим Жуманазарованын жеңиши менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жана урматтуу мекендештер, сиздерди дагы куттуктап кетсек болот. Көрүсө кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар биздин каналда байма-бай чыгып турат, андыктан каналга жазылып, видеого лайк баса кетиңиздер.